Абу Хурайрадан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Жа малакул маут иля Муса алейхиссалам», Муса пайгамбарга өлүм периштеси келди. «Факала лаху ажиб раббак», Роббуңузга жооп бериң. Өлүм периштеси эмнеге келди, эмне деп келди, эмнеге жооп бер дейт эле? Жан бергенге жооп бериң дейт да. Жан бергенге таярсызбы деген сөз. А сразу түшүндү. «Фалатама Муса алейхиссалам айна малакил маут», ошол өлүм периштенин көзүнө соккон экен. Эмне болду? Көзүн чыгара койду дейт, көзүн чыгара койду. «Кала фаража малак илаллахи таала», периште анан баса берди, кайтып Алла Таалага кайтты барды. «Факала», айтты: «Иннака арсалтани ила абдин лака ла юридул маут вакад фака айни». Периште айтып атат, өлүм периштеси: «Э, Алла, сен мени ушундай өзүңдүн кулуңа жибердиң, ал өлүмдү каалабайт экен, мына менин көзүмдү чыгара койду», — деп барды.